Урматтуу Кыргызстандын көп улуттуу кыздары, сиздерди бүгүнкү эртеңки 11 октябрь эл аралык кыздар күнү менен биз аталар кыздарды колдойбуз кыймылы чын дилден куттуктайбыз. Бул күн биз аталар үчүн эң маанилүү жана эң мындай кубанычтуу күн, себеби биздин ушул алтындай болгон кыздарыбызга мына азыр 2015 жылдан бери бүткүл улуттар уюму ушундай майрам деп белгилеп ушуну Кыргызстанда мына 2016 жылдан бери биздин Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы уюштуруп белгилеп келатат. Быйыл өтө кубанычтуусу, азыр 2016 жылы бир райондо бир мектептин эмнесинде өтсө, азыр бүгүнкү күнү жети областыбыздын 14-15 жакын районунда дагы көптөгөн мектептеринде майрам өткөн атат. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу эжелер, келгиле бардыгыбыз кыздарды колдойлу. Анткени чындыгында эле биздин ушул өспүрүм кыздарыбыз колдоого муктаж. Эң мындай олуттуусу, эң эмне кылганы, жүрөктү оорутканы ушул биздин кылымдардан бери жашап келип аткан кыргыз улутунун мүнөзүндө болбогон жорук жосундар чыгып кыздарыбызга түрдүү мындай жаман эмне кылбаган эмнелер, зомбулуктар, башка иштер көрсөтүлүп атат да. Вот ошон үчүн келгиле кыздар баарыбыз үчүн ыйык, кыздар баарыбыз үчүн сыйлуу, кыздар бар, Кыргызстан бар. Мына Айсулуу кызыбыз, Мээрим кызыбыз дүйнөгө дүңгүрөтүп кыргыздын атагын чыгарган. Буйруза артында сиңдилери өсүп келатат. Буйруза биздин кыздарыбыз, Кыргызстан кыздары, Кыргызстандын көп улуттуу кыздары Кыргызстандын экономикасын оңдойт, Кыргызстандын социалдык абалын оңдойт. Кыргызстанда аял менен эркектердин теңчилигине жетип, буйруса тең болгонду теңирим сүйүптүр дегендей бирдей ушу жакшы заманга жетишип эмне кылабыз деген үмүттөмүн. Кыздар бар болгула, ата энеңер менен бирге болгула, досторуңар менен бирге болгула, жүзүңөрдөн күлкү кетпесин. Дайым ушундай кубанычтуу маанайда эркин чоңое бергиле.